Дал ошол таасири күчтүү Матай уулу Кубанычбек Табып менен маек курдук. Мен оорудан коркпойм, мен адамдардан корком. Куран менен, дуба менен айыга турган оорулар болсо, бизден жардам болот. Бир эле далил менен 40 аалымды ишендирдим дейт. Ал эми 40 далил менен бир наданды ишендире албай койдум. Ошол сенин дубаңды Аллах Таалам кабыл кылып, мени кайра кайтарды. Мен тигил жака жетип эле калдым эле, сен кайра алып келип алдың мени. Рентгени жок эле бир өпкөңүз жок экен дебедимби? Бир эле жерден баардык оору айыга бербейт. Сизди бир мастер операция жасаптыр, великий, ушунчалык күчтүү киши операция жасап, ошол кишинин билимдүүлүгүнөн сиз өлбөй аман калыпсыз, а так өлүп калмак экенсиз. Ал Иса Акунбаев болчу да дейт. Сиз биздин жумушту жасап жүрүпсүз, мен сага ыраазымын дейт. Рахмат, сен мени уже 50% айыктырдың, эми дарыңды берсең, мен 100% айыгып кетем. Мен өзүм онколог врачмын, рактарды көрө берип жүрөгүм өлүп калган. Мен рак болсом, айтпай эле коюңуз, коркуп атам. Бешинчи атамдан өткөн кесип десем болот. Буга эл күбө, тууган урук күбө.